Менин баламды Өзбекстан камап койгон, Кубанычбекти. Ошону чыгарып беришке жардам кылайлы. 8 жыл болду, 10 жылга кесип бериптир. Мени бир ооз айтпай эле макеттен өтүп, балам жардам кылган. Бүт ушу менин балам камакта жатат Өзбекстанда. Көзүм көрбөй калды, көзүм көрбөй калды. Балам, жардам кылгыла, эли журт, ашы балага айткыла. Азыр ручка барбы? Айланайын. Ручка барбы? Сен паша болуп келип болсоң, Арт жагын жаз. менин балам чыгат экен деп сүйүнүп отурам. Сизге балдарды жибердим, азыр данныйларыңызды бериңиз, анан кабарлашабыз. Туугандар, кыска кыска кылсак, көбүрөөк сүйлөйбүз, э. Бургону да билбей келдим. Мында кызымда. Бер, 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 микрофонду бер. Бургону соткон эң кыйналган адам. Сүйлөңүз, апа, сүйлөңүз. Мен сүйлөдүм. Кош келипсиң, Садыр Жапаров, атыңа жараша фигураң келишкен, сөзүң келишкен. Сени мен айтайын. Мен Кыргызстанда бир сенсиң. Кудай Парвардигарым өмүрүң узак кылсын, калган болсун. Сени керек болсо 100 жыл президент кылабыз. Башкаларды койбойбуз. Сен 100 жыл президент болуп кечер арада тарайсың. Бүргөндү совхоздо байларда жер бар, камбагалда бирем жок. Хамма адамдар какшап жүрөт. Бирөөлөрдү урат, бирөөлөрдү өлтүрөт, бирөөлөрдү кочоктойт байлар. 23 депутат пулду, жерди бөлүп алган. Мени өлтүрсө өлтүрсүн, ана укамды урду, мени урса урсун, ачыбай. Өлүп кете берем мен. Кудай Парвардигарым өмүрүң узак болсун. Бүгүндө совхозго барып бир сен тирбирке кылгың. Мана шу жерлерди, байлар жери алынсын, камбагалга берилсин. Менин эки балам жоголуп кеткен. Бир чалым бар, эките жетим кызым бар, көрдөй болуп жүрөмүн. Мени караган адам жок. Үкө, сага мен жөнтүп тургум. Мына шу Бүргөндүнү карагың, үкө. Газ дара таш күйгүзөт, анан жолчу дегенден. Газ бербейт элге, жер бербейт, алчынбай көрөлүк. Адамдар адамдарды өлтүрүп, адамдар райондун соту менен Баткендин соту карабайт, жегиштер баары. Эч кимди карабайт. Шуну сурарым, сен бирбирке кылгың, үкө. Мен сүйлөп алайын, эл үчүн сүйлөп атам мен. Мен бечара үчүн сүйлөп атам мен. Мен эң кыйналганмын, үкө. Менин эки балам жоголуп кеткен. Жөн баламды өлтүргөн, жөн тур. Чалым менен эки не жетим кыз менен көздөй болуп жүрөмүн. Чалым каза үйдө жатат. Жөн тургум, сүйлөбөй тургум. Кудай Парвардигарым өмүрүң узак кылсын, корбан болсун. Камчиет Ташиев дегенден шайлаганмын. Мен үкө сурам. Ак саманды ийип, колуңа камчыны кармап, ак үйгө карап жологуң. Алла колдоп, жигит бирин, ош бирин, шайлардан бирин колдосун. Омун сени эл колдосун. Аз келем, бул жака бирөө берейин, анан келем, баарына тең карайын, э. Келиңиз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, кош келипсиз. Биз Кадамжай элдери сиздин келгениңиз менен өтө сыймыктанабыз. Учурда өлкөбүздү саясий, экономикалык, руханий, тарбиялык кризистен алып чыгуучу лидерге кыргыз эли муктаж болуп турабыз. Ал аны сиз деп эсептейбиз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, өлкөбүз эгемендүүлүк алгандан бери бийлик жетекчилер эгемендүүлүктүн баркына жетпей, чет өлкөлөрдүн программасын аткарып, анын натыйжасында кен байлыктарыбыз тонолуп келатат. Ушундай кыскача айтканда, менин айтайын дегеним, бүгүнкү күндө Садыр Нуркожоевичке өтө кандай жаман ойлор айтылып атат президенттик башкаруу боюнча. Эки жолу президенттик башкаруу болду, мына дагы ошого кайрылып келе жатат деп айтышууда. Мисалы, ал кезде президенттик башкаруу болгондо үй бүлөлүк башкаруу болгон, азыр андай болбойт. Буюрса, элдин аң сезими көтөрүлдү. Эгерде президент шайланып калса. Ошол эл менен тыгыз байланыш болуп, курултай күчүнө кире турган болсо, эч кандай диктатордук башкаруу болбойт. Мен Садыр Жапаровду колдогонумдун себеби өзүңүздөргө белгилүү: кен байлыктар боюнча элдин пайдасына иштетемин деп, ошол курук доомат менен абакта отуруп чыкты. Баардык нерсе Кудайдан болот дейт. Бүгүнкү күндө өзүңүздөргө белгилүү, мына чилдеде ТЭЦ, Бишкек ТЭЦ жарылып, коррупциялык мамлекеттик деңгээлдеги иштер ачылды. Андан кийин эл Кудайдан болуп, Садыр Жапаровду өзү колдоп келип, бийликке олтургузду. Эми калганы, туугандар, бизден. Ушул Садыр Жапаровду колдоп алсак, келечек муундарыбыздын камына кам көргөн болобуз. Баарыңыздарды чакырып кетем, туугандар. Рахмат, келиңиз, аз берем баарыңыздарга. Ассалому алейкум, урматтуу Садыр Жапаров. Биздин касиеттүү Кадамжай жерине куш келипсиз. Сизге жолуңузга ийгилик, иштериңизге ийгилик, жолуңузга салуу болсун. Биздин кыргыз элибиздин ханы болуп жүрүң. Мен Алга айылынын тургунумун, Кадамжай району Алга айылынын тургуну Эргешов Алмаматмын. Бизде аз маз көйгөйлүү маселе бар. Мына өзүңүз досуңуз Камчыбек Ташиев айткандай, бир карыч жерди Өзбекстанга, башка мамлекеттерге бербейбиз деген сөзү бар. Азыр биздин Алга айылынын аймагынан 100 гектарча жер Өзбекстанга өтүп кетип баратат. Уну кандайдыр бир демонстрация делинбеди, ошо менен башка жерлерге алмаштырдык дейт. Ал бизге 50 жылдан, 60 жылдан бери жашап, ошол жерде өзүбүздүн кыргыз тургуну болуп жүргөн жерде адамдардын үйлөрүн, огороддордон жол өткүзүп, чек ара тартатмыш. Эми ошого бир кайрылып койсоңуз. Анан дагы бир биздин Алга айылынын эң бир көйгөйлүү маселеси: бизде экс өкмөт болуп жүргөн Жүзбаев Абдымитал деген адам бар. Азыркы мезгилде биздин Кадамжай районунун экотехинспекциясынын юристи болуп иштейт. Ал алдын эки жолу өкмөт болгон. Ошо өкмөт болгон мезгилде биздин союз мезгилинде курулган табак сарайларыбыз бар эле. Бул элдин, мамлекеттин мүлкү болгон жерди өзүнүн жеке кызыкчылыгыга аны менчиктештирип алган дагы, аны эч кандай аренда ишканасы ачтым деп документ кылган, документ жүзүндө. А амалда эчтеке жок, бир түп дарак көктөткөн жок. Мына 20 жыл болуптур, ошону азыр 25 сотук, 50 сотугуну бөлүп, 250 000, 300 миңден сатып жатат. Ал бул өзүнүн жеке кызыкчылыгы, өзүнүн амалынан пайдаланып, өкмөттөрдү сыгымга алып жүрүп, ошо ишти кылып атат. Урматтуу Садыр Нуркожоев, ушуну көзөмөлдө берсеңиз, эң бир эли көйгөй. Биздин Алга айылда азыр 315 адам, балдар бар экен, жаштар арыз берген жерге. Ал болсо 6,5 гектар жерди ээлеп жатат. Ушуга бир көңүл буруп, жазып алсаңыз бар. Сизге, иштериңизге ийгилик, кыргыз элине хан болуп жүрө бериң. Бир ата, бир апабызга кылып берели. Куш келипсиң, Садыр иним. Сени президент болот экен деп ата энелериң эркелеп атабыз. Инилериңе ата, неме, кыздарыңа ата болуп атасың. Ошон үчүн сени ишиңе ийгилик тилеймин. Дайыма ишиң алдыга болуп, мына ушул сени көрүп, биз ушунчалык алги балдарыбызга эркелегендей, аталарыбызга эркелегендей болуп жатабыз. Анан сага бир суроо. Кечээ Ошто сүйлөдү депутат. Пенсияны 9000ге чейин көтөрөбүз деп. Анан дагы бир атын айтпай эле коеюн, бир лидер чыкты дагы, бул каптай буга ишенбегиле, силер алданып жатасыңар, эч качан силердин пенсияңар көтөрүлбөйт, бул жерде январда пенсия дагы берилбей калышы мүмкүн деди. Ушул чынбы? Рахмат. Туугандар, бул тарапка дагы тегиз карап коелу, ладно, тегиз карайын. Пенсия берилет, ал эми көтөрүш боюнча бюджетке жараша болот да. Эгерде бюджетте эки эсе, үч эсе болуп көтөрүлсө болот. Жакын арада убада бере албайбыз, анткени бюджетти билесиздер, тартышчы маселе. Бул бара жанагы чоң чоң долбоорлор иштеп кетти, ошолордон пайда, жакшы пайда келсе. Ассаламу алейкум, Садыр Нургазович. Мен Кадамжай районунан, Чекелик айылынан боламын. Сизди Кадамжай районундагы 100% Эл колдойбуз. Башка туруктуу президент жок. Мына 30 жылдан бери нече президент болуп келди, баары коррупция, уурулар булар только. Рахмат сизге. В общем, баардыгы эл талапкер шайлайбыз, и Алла Таала колдосун. Анан эки вопрос бар сизге, Нургазиевич. Мына бизде Кадамжай районунда 150 гектар үрөнчүлүк жер ажыратып берген. Нече аким болду, бир да үрөнчүлүк алган жок. Садыр Нургазиевич, эл мына машадаттар бардыгы. Мына ошо премьер министрде немесине карайт экен бул жерде үрөнчүлүк. Баары азыр кайсы болгон үрөнчүлүктөр сатып жиберип атат. Өзү бир кило үрөнчүлүк ал элге таркаткан жок мына 30 жылдан бери. Мына ошо сизден сурайбыз, ушу жерди алып туруп эле Чекелик айылынын биринчи бригадага таркатып беришиңизди, өзүбүз үрөнчүлүк кылабыз. Андан кийин экинчи вопрос. Мына бу бизде жакын коңшу Өзбекстан. Өзбекстан, мына ошо бир сүйлөп атсаңыз, Камчыбек Ташиев шериңиз айтат. Рахмат, оған сурап коесуз Чекел айылынан деп. Мына ошо паспорттар толуп кетти, Садыр Нургазиевич. Мына жаңы паспорт болуп атат экен. Бүтүн карында тууган уруктан ошо Өзбекстандан байланыш бардыгы өзүгө. Вот, мына ушунан бир колдо бир чегара боюнча паспорт жаңы болсо, мына ошо бир колдо мына койсоңуз, жолду президент. Ак жол сизге, президент болуп элде мына ушу баардык айлантырып, Кадамжай сүрмөн экен менен жүргүзүшү сурайбыз сизден. Рахмат. Рахмат, аксакал, рахмат. Рахмат. Урматтуу Садыр иним, мен Ысык Көлдүн кызы болом, Айтиева Атыркүл Бектургановна. Сиздин аркаңыздан мына 4-5-октябрга чыккандан бери аркаңыздан кубалап Бишкекке чейин бардык. Мен ушул Кадамжай шаарынын Орозбеков көчөсүнүн тургундарынын атынан өтө орчундуу маселе менен Бишкекке бардык, сизге бардык, Ташиевке бардык, Жапыкеевке бардык. Токон Мамытов кабыл алды. Сиз 14-үндө ишиңизди өткөрүп кеткендиктен сизге жолуга албадык. Аркаңыздан ээрчип, мына ушул Кадамжай шаарына келгенде сизге жолугамбы деген үмүт менен сөз алып отурам. Мына баардыгы айтып атат, Кадамжай шаары, Баткен области жемкорлукка толуп бүткөн. Кадамжай сурма комбинаты таланып бүткөн. Кадамжай сурма комбинатынын бүткөнүнүн баары байларга сатылып бүткөн. Ошондон тышкары Кадамжай шаарынын жерлери, жолдору, тротуарларына чейин сатылып атат. Мэрия, госрегистр, мурдакы мэр Камбаров Толкун, вице мэр Тагай Чыңгыз, жер адиси Кубат, фамилиясын унуттум. Токтотпогула, балдар, мен араң жеттим ушуга. Госрегистр да иштеген жер адиси Ырызматов Кубаныч деген акмактар, мен ушинтип айтам. Жер элди ыйлатып бүттү. Аягында мына биз ошол жатакананы да сатып ийишкен, сурма комбинат. Кыскараак айтам, туруптур. Сурма комбинаттын жатаканасын да ошол бир байга канча мүлктөрүн бир адамга саткан. Жатакананын аркасында төрт беш үй менен жашайбыз. Асфальт жолду сатып ийишкен, эшигибиздин алдын сатып ийишти. Биз үйүбүзгө кире албай, 5 жылдан бери кредит менен үй салсак, үйүбүзгө кире албай, машиналарыбыз гаражга кире албай, куурап жашап атабыз. Биз өтө орчундуу, өтө көйгөйлүү, ыйлагыдай акыбалдабыз. Ушуну тез аранын ичинде чечип бербесеңиз, сотторго да бардык. Межрайонный сот, Жаманкулов Мелис карабай койду. 15-жылы саткан экен, 19-жылы бала бакча ачык менчик. Ошонун аркасында площадка кылам деген үчүн биз билдик, ага чейин билген эмеспиз. 19-жылы кайрылсак межрайонный сотко, 5 жыл мөөнөткөр өтүп кеткен, үч ада кайрыласыңар деп карабай койду. Областтык берсек, булар баардыгы бири бирине чиркешип, пластинкадай айлана берет экен. Жетекчилердин бети жок, мен ушинтип айтам. Мэриядагылар, аким барбы, прокурор барбы? Прокурор Ормошев ошол садикти крышевать этет деп эле айтып атат. Менин ушунчалык жетпеген жерге жете турган бутум ушунчалык тешилип калды. Биз канча үй бүлө ыйлап атабыз, Садыр иним. Бир Алып кел. Чыгар, чыгар. Президентке талапкер Садыр Жапарович, мен Кадамжай шаарында жашайм, аты жөнүм Салиева Райхан. Мен сиздин жолуңуз дайыма шыдыр болсун, Кыргызстанга президент болуп, Кыргызстанды дүйнөгө дүңгүрөткөн эң алгачкы президенттерден болосуз деп мен чын жүрөгүмдөн, кадамжайлыктар баарыбыз ишенип турабыз. Мен жогору маалыматтуу, легендарлуу агроном болуп иштеймин. 45 жылдан бери органикалык жер семирч, биогумус чыгарып келе жатамын. Абдан айыл чарбасынын экономикасын көтөрүүдө органикалык жер семирткичтин ролу өтө жогору болуп жатат. Азыр 1 гектар жердин түшүмүнө 40 сотик берип жатат. Минералдык жер семирткичтерди биз жылдар бою эбегейсиз пайдаланып келип, жерди оорутуп койдук. Азыр жер түшүм бербей жатат. Эгерде биз ушул органикалык жер семирткич, биогумус көтөрө турган болсок, айыл чарба жөн эле өнүгүп, дүйнө жүзүндө өзүнү көрсөткөн эң актуалдуу бир чоң маселелер чечилет деп отурам. Урматтуу Сооронбек Шарипович, урматтуу, кечиресиздер, Садыр Жапарович, мен сизге сүйлөп жатамын. Менин сөзүмдү угат деп ойлоп турам. Сиз укпай жатасыз. Урматтуу Садыр Жапарович, урматтуу Садыр Жапарович, менин сөзүмдү угуп койсоңуз. Урматтуу Садыр Жапарович, урматтуу Садыр Жапарович, азыр биздин ушул технологиябыз өтө Орто Азияда жападан жалгыз ушул технологияны автору, негиздөөчүсү, илимпоз долбоорлорду жазган кишимин. Эгерде ушул проектти, долбоорду колдой берсеңиз, Кыргызстанга бир дагы минералдык жер семирткич чет өлкөдөн келинбейт. Бүт талаадагы жаткан, элдер жаман көргөн органикалык жер семирткичтерди Калифорния штатынан келген кызыл соолжандарда кайра иштетип туруп, эбегейсиз баа жеткис, дүйнөлүк рынокто биринчи орунда турган биогумусту өндүрөбүз. Азыр ушул күндө мен Кыргызстанда 4,5 миң кишиге ишкана ачып бердим. Көрдүңүздөрбү, жападан жалгыз өзүм гана 4,5 миң кишиге ишкана ачып берип отурам. Сизден өтүнүп суранарым, ушул технологияны колдоп берсеңиз. Рахмат. Макул, апа, колдойбуз, колдоп беребиз. Урматтуу Садыр Жапаров, мен Учкурган айыл өкмөтүнүн жаранымын. Өзүм Мекенчил партиясынын мүчөсүмүн. Мен бул партияда иштегенимге азыр кубанып турупман. Шунча эл мени, партиямды колдоп кошуяпты. Урматтуу Садыр Жапаров, азыр сиз сөздөп айтасызки, mana shu Qizilqiya, ya'ni Uchqo'rg'onni aeroportini quraman deyapsiz. Shuni qurib bering. Batkenda aeroport bo'lmaganda, Laylakda aeroport bo'lmaganda, O'shda aeroport bo'lganda, Uchqo'rg'onda aeroport bo'lgan. Shuni bir ko'zdan oldingizga olib qo'ying. Tamam. Ikkinchidan, Uchqo'rg'onga bitta спортивный kompleks kerak. Bizda daramizda bu yoqda Tavoy, maydon, Qayrag'och, masalan, aeroportda, Uchqo'rg'on aeroportda bir daqa kompleks yo спортивный bir stadion yo'q. Ikkinchidan, uchinchidan, mana shu Uchqo'rg'onga toza suv masalasini ham bizga yordam bering. Bu bizda Ravshan Sobirovga yozamiz, shuni qo'llab-quvvatlab bering. Sizga omad, 10-yanvarda siz, Xudo xohlasa, prezident bo'lasiz, sizni qo'llab-quvvatlaymiz Uchqo'rg'on eli. Rahmat, rahmat, ата, Урматтуу рахмат. Садыр Нургожоевич, кыргыз мамлекетинин жалгыз гана президенти сиз деп элестетебиз. Анан эми бизде Майдан айыл аймагында бир гана чоң көйгөй бар. Шамбысай алтын кени боюнча эч кандай элдин макулдугусуз, шашылыш түрдө, коррупциялык түрдө казылып, чалгындоо иши жүрүп, бирок бүтпөй, азыркы күндө элдин каршылыгы менен иш жүргүзүлбөй турат. Канчалаган кайрылуулар менен межведомственный комиссия келип текшерип, лицензиясын отозвать деген жыйынтыгы менен биз жогорку органдарга, эми жогорку кеңештерге бүт кайрылдык, бирок азыркы күнгө чейин эч кандай чечим жок болуп атат. Майдан айылынын бүт. Ичинде ушул Шамбисай кени, Зедекс Лоер компаниясы ушул жерге келип эме кылып турат. Ошон үчүн сизден суранарым, ушул кенди жаба берет деген үмүттөбүз. Элдин ичинде экология көйгөй туулат. Ошол жерде Исфайрам дарыясы өтөт. Ошол 150 000ден ашык адам камсыз, эме, камсыз ошол суу. Сиздерден суранып кетейин, жооп берип койсоңуз. Эгерде макул, биз караштырабыз муну. Эгерде кандай гана кен байлыктар болбосун, ошол казылып атып, анан аягында жашаган элдерге зыяны тийген болсо суу аркылуу, анда андай кендерди токтотобуз. Анткени биздин элибиздин ден соолугу кымбат, кен байлыктан, акчадан дагы ден соолугу кымбат. Карап беребиз аны. Ассалому алейкум, урматтуу Садыр Нуркожоев, Кадамжай районуна куш келипсиз. Рахмат. Бүгүн ушул жерде турган элдин баардыгы сизди колдоп келди. Алла Таала ушу кыргыз элиге күйдү окшойт. Сиздей инсанды биздин Кыргызстанга президент болууга мүмкүнчүлүк берип атат. Жараткан эгем элибизге мүмкүнчүлүк берип, ушул сизди президенттикке коюп мүмкүнчүлүк берди. Башка кишилер дагы бар. Эгер ушунда адашса, мен ойлоймун, бул кыянатчылыктар элге болгон көз караштары өзгөртүп жетип келе берет. Мен ушул келген инсандарды, жалпы эле кыргыз элине адашпашылыкка, Садыр Нуркожоевичти бир добуштан колдоштукка чакырамын. Сизди Алла колдоп, Кудайым колдоп атат, сизди эл колдоп атат. Бирок сизди кечээ келгенде Баткенге 26-сында келгениңизде бир кат менен кайрылдым эле. Бүргөндөрдөн Сог дарыясы деп коебуз, ошол жерден 350 күн суу Өзбекстан чет өлкөгө өтүп кетип атат, биздин кошуна өлкөгө. Ошол жерден бир Бүргөндөрөнүгө кошумча параллельный канал боюнча катты бердим эле. Ответини алдым. Чоң рахмат, башталып атат экен. Ишиңизге ийгилик каалайм. Ошондой эле мамлекет өтө чоң. Иши элибиз ар түрдүү сөздөрдү айта берет. Алла сизди колдогон үчүн, кызыл Назаркан үчүн президент болуп атасыз. Кара кылды калк чалган түз чыныгы президент болушуңузду Алладан тилеп калабыз. Ишиңизге ийгилик, Жараткан эгем оомат берсин. Дайым ушул элдин туз байыргасыңызга сизди Алладан сурап калабыз. Рахмат. Рахмат, рахмат. Аллах күч кубат берсин баарыбызга. Рахмат, туугандар. Садыр Нуркожоевич Жапаровду колдоочулар бар бекен? Рахмат. Кандай болсо, урматтуу туугандар, урматтуу агайын туугандар, келип бергениңиздерге терең ыраазычылык билдирем. Реформаларды колдоп берет деп сиздерге терең ишенем. Бир гана Аллага ишенем, анан сиздерге, элге таянам. Колдоп бериңиздер. Кийинки жолу жолугушка чейин сак саламатта болуңуздар.